Урматтуу мекендештер, assalamu алейкум баарыңыздарга. Биз өткөндө 3 ай мурун бул мойканы ачкан элек. Анан өзүмдүн аутбегимди 70 сомго жууп кеткем да. Анан комментарийлерди карасак, мындай деп жазыптыр да. Эми башында арзан кыла берет, анан кийин кымбаттатып коет депчи. Эми 3 айдан кийинкини көрөлү, 70 сом жетеби, жеткен жокпу силерге далил кылып берейин. Учурдан пайдаланып туугандар, бизге да камерадан карап турабыз да, туура эмес жууп атасыздар да. Мындай кантип экономичный вариантта жуушту көргөзүп коелу. Биринчи бул пенанын пистолети оң тарапта. Муну колуңуздарга кармап аласыздар да. Акчаны салгандан эле сразу баягы пенаны басканда акчаңыздар эконом болот. Силер болсо баягы иштетип коюп пенага барып келип атканча бир канча акчаңыздарды текке кетирип атасыздар. Мына азыр мынакей менде 70 сом, 20 сомду биринчи пенадан баштайбыз. Биринчи 20 сом салып аласыздар пенага. Муну азыр чайкаганга салабыз 50 сомду. Мынакей пена колдо туруш керек. И дароо эле мынакей. Старт кетти. Мынакей 20 сом менен пенаны кенен чачып аласыздар. Кааласаңыздар мынакей берде щеткалар менен дискаларын жишип алыңыздар. Машинам негизи аябай кир болчу. Азыр 50 сом жетеби? Чоо көрөбүз. Бунда дагы пистолетти колго алып аласыздар. Мынакей колго алып даярданып аласыздар.
мынакей туугандар 70 сом. Өзүңүздөр көргөндөй кенен жетти. Эч кандай жаңы баштаганда арзан коюп, анан кийин кымбаттатып коюшат деген сөздөргө биз иш жүзүндө далилдеп бердик. Келе бериңиздер. Адресин билбегендер үчүн бул Жем базарынын ичинде автосервис Жомартта. Мына бул жакка келип, машинаңыздарды оңдотуп, бүткөндөн чайкап чыгып кетсеңиздер да болот. Бул жакта автозапчасть, ошондой аксессуар, дөңгөлөк, вулканизация баары бар. Сиздер үчүн колубуздан келишинче бардык шарттарды түзүп атабыз. Видео лайк басып коюңуздар.